депутат Исмаиловтың талапкерлігі үшін мақұл 38, депутат Сыдығалиевтің талапкерлігі үшін мақұл 77, барына қаршы 1, чечилді жашырын доуш берінің жиынтығы бойынша Қырғыз Республикасының жоғарғы кеңесінің төрағасының орынбасарлығына Сыдығалиев Нұрбек Өмірбекович сайлансын. Рахмат. Депутаттар, құрметті коллегалар, барыңыздарды маған сеніп қолдап бергеніңіздерге чоң рахмат. Жоғарғы кеңестің регламентін тынтықсыз сақтауға, шу парламенттің абыройын көтеруге, барлық мәселелерді мыйзам шегінде іш алып баруға өзімнің әрекетімді жұмсаймын. Барыңыздарға игілік, жақсылық, денсаулық болсын. Дағы бір жолы чоң рахмат. Ішіңізге игілік құттықтаймыз. Анда біз жиынды уланта берсек. Чемкириктер кетсін. Ақ үйдің алдындағы митингшілердің талабы. Бүгін 27-ші январда Ақ үйдің алдына чогулган жарандар парламент тарасын деп талап кылышты. Бул жол менен 40 чакта адам чогулган. Жакында жаңы бийлик келет. Ал мурунку бийликтин катасын кайталабасын. Бизге бай депутаттар керек эмес, бизге иштей турган жаш кадрлар керек, деди митингге чыккан Мирлан Орозбаев. Аягында митингчилер бата кылышты. Жээнбековдун инаугурацияга чакырылышына каршы болгондор митингге чыгышты. Ак үйдүн алдына келген бир нече аял экс-президент Сооронбай Жээнбековду жоопко тартуу талабын коюп, митинг өткөрүп жатышат. Бул тууралуу Спутник агенттигинин кабарчысы жеринен билдирди. Акцияга чыккандар Жээнбековду пандемия учурундагы адам өлүмүнүн саны көбөйүп кеткенине айыптап, анын бир тууганы Асылбек Жээнбеков экөөнү камакка алууну талап кылышты. Алар ошондой эле экс-президенттин инаугурацияга чакырылышына каршы болушту. Жаңы шайланган президент Садыр Жапаровдун инаугурациясы эртең 28 январ күнү Токтогул Сатылганов атындагы Улуттук филармонияда өтмөкчү. Иш-чарага миңден ашык конок чакырылды. Жогорку кеңештин вице-спикери болуп Нурбек Сыдыгалиев шайланды. Төраганын орун басары кызматына оппозициялык фракциялардын квотасы менен көрсөтүлөт. Атамекен фракциясы Нурбек Сыдыгалиевди, Өнүгүү Прогресс фракциясы Уланбек Исмаиловдун талапкерлигин сунуштаган. Жашыруун добуш берүүнүн жыйынтыгы менен Сыдыгалиев 77 депутаттын колдоосуна татып, вице-спикер болуп шайланды. Ал эми атаандашы Исмаилов 38 эл өкүлүнүн добушун алды. Мурдагы вице-спикер Мирлан Бакиров белгисиз себептерден улам өткөн жылдын 23 декабрында кызматын тапшырып кеткен. Булак Спутник. Оштогу окуу жайдын Самара Каримованын жетекчи болушуна каршы чыккан жамааты жаңы директорго да каршы болушууда. Бүгүн 27 январ күнү Ниязалы Борышов атындагы музыкалык окуу жайына жаңы директор дайындалып, аны министрдин орун басары Ильяс Балташев келип тааныштырды. Окуу жайдын директордун орун басары Райхан Самидинованын айтымында, алар дайындаган талапкерди музыкалык окуу жайдын жамааты жактырышкан жок. Биз жамааттын атынан 3 талапкерди көрсөткөнбүз. Директордун орун басары мени да көрсөтүштү. Бирок менин директор болуу оюм жок. Ал эми бүгүн тааныштырган директор Ташболот уулу Ильяс биздин окуу жайда 2008 жылдан бери иштеп келет. Бирок мен да талапкерлигимди коюп жатам деп айтпады. 5 күндөн бери телефонун албай, сабактарына келбей жүрдү. Көрсө ушул ишти бүтүрүп жүрүптүр. Бизге бирөөс айтканда макул болбойт элек. Азыр Самара Каримованы колдогон 4 мугалим муну да колдоп жатышат. Бирок жамаат министрдин орун басарына да нааразычылыгын билдиришти. 3 ай сыноо мөөнөтү менен иштеп турсун деди. Бирок биз макул эмеспиз, дагы арызданабыз. Кайра-кайра эле бизге маалымдабай, кеңешпей туруп алып келип коюп жатышат. Самара Каримова келгенде кандай таң калсак, азырда таң калдык, деди Самидзинова. Булак Турмуш Кеч. Клара Соронколова, андай болсо 5-6 октябрда аянтта жүргөн баарыбызды камасын дейт. Генерал Курсан Асановтун камалышы боюнча Клара Соронколова үн катты. Анда 5 октябрдагы башламандыкта бир гана Курсан Асанов эмес, башка бир топ адамдар учурдан пайдаланып, кызмат орунга отурууга аракет кылганын айтып чыкты. Мыйзам баарына бирдей иштеши керек экенин белгилеп, ошондогу кымгуу тагылардын баары жоопко тартылуусу керек экенин да жашырган эмес.
Курсан Асанов камалыптыр. Болгонда да 6 октябрда бийлик басып алуу аракети боюнча. Андай болсо 5-6 октябрда аянтта жүргөн баарыбызды камасын. Өкмөттүн имаратын Мамытканов басып алып, эч кимди киргизбей 3 күн отурду. Жапыкеев ген прокуратурага аракет кылды. Субаналиев ГКНБда отурду. Башкалары да бар. Баскынчылык, калп, адилетсиздик, мыйзамсыздык менен башталган башкаруу, жакшылык менен бүтпөйт, дейт Сооронкулова. Булак компромисс кеч. Жаңы шайланган президент Садыр Жапаровдун Ант берүү аземине 1000ден ашуун конок чакырылган. Бул тууралуу президенттин аппаратынын маалымат бөлүмү кабарлады. Инаугурация эртең 28 январда Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында өтөт. Иш-чарага катардагы жарандар, коомдук ишмерлер, чыгармачыл жана илимий интеллигенциянын өкүлдөрү, атамекендик жана четелдик алдыңкы маалымат каражаттарынын жетекчилеринен турган 1000ден ашуун мейман чакырылган. Келген коноктордун баары коронавирус инфекциясына карата ПЦР анализдерин тапшырышы керек. Иш-чара бардык санитардык эпидемиологиялык талаптарга ылайык уюштурулууда. Ант берүү аземин чагылдыруу үчүн журналисттер киргизилбейт. Аны мамлекеттик телеканалдар түз алып көрсөтөт. Бишкектин борбордук алаатоо аянтында чоң экран орнотулуп, ошол жактан да көрүүгө болот. Азем саат 10:45 түз эфирде көрсөтүлө баштайт. Сумканын ичинде 40,000 доллар болгон. Бишкекте маршруткада урлук кылган жаран кармалды. Бишкекте коомдук унаанын жүргүнчүсүн тоногон шектүү кармалды. Бул тууралуу Борбор калаанын патрулдук милиция кызматынын басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, кечээ саат 18:08 милицияга 7 апрель жана Ахунбаев көчөлөрүнүн кесилишинде коомдук транспортто аялдын баштыгы уурдалганы, анын ичинде 40,000 доллар менен Redmi 9 үлгүсүндөгү уюлдук телефону бар болгону тууралуу маалымат келип түшкөн. Милиция кызматкерлери тарабынан 37 жаштагы шектүү кармалып, Бишкек шаарынын Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнө жеткирилген. Факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган. Таласта Аллах деген жазуулар бар жумурткалар табылды. Карабура районунун Арчагул айылынын 70 жаштагы тургуну Жайлообек Ташматов өзүнүн короосундагы 2 жумурткадан араб тамгалары бар жазууну көрүп сактап отурат. Ал бул тууралуу аймактык кабарчыга кабарлады. Биз жогорку окуу жайда окуп жүргөндө 3 жыл араб тамгасын үйрөнүп, кошумча сабак катары окуп кат жазышыбыз. 28 декабрь күнү короодо токтордун жумурткасын күндөгүдөй эле чогултуп жүрүп, колума жумуртканын башкача быдыры урунду. Мындай карасам араб тамгалары түшкөндөй болду. Көзүмө ишенбей жарык жерге барып окусам, арабча Аллах деген жазуу турат. Ошол күндөн бери алтындай кылып 2 жумуртканы сактап отурам, дейт ал. Булак Турмуш кеч. Камыр көптүргүч алсак, андагы эски датанын ордуна жаңы дата чапталган экен, дейт окурман. Элдик кабар бөлүмгө окурман кайрылып, мөнөтү өтүп кеткен камыр көптүргүч сатылып жатканын айтат. Камыр көптүргүч алдыга эле мөнөтү өтүп кетиптир. Көптүргүч эски болгондуктан андагы датанын ордуна жаңы дата чапталган экен, дейт. Окурман жөнөткөн сүрөттөн камыр көптүргүчтүн көрсөтүлгөн датасы сырткы кагазда башка, ичинде башка экендигин көрүүгө болот. Акын, котормочу жана сүрөтчү Рамис Рысколов 87 жаш курагында көз жумду. Жазуучулар союзунун маалыматы боюнча ал 26 январда каза болгон. Рамис Рысколов 1934 жылдын 9 сентябрында Москва районунун Кызылтоо айылында мамлекеттик кызматкерлердин үй бүлөсүндө жарыкка келген. 1951 жылы Фрунзе педучилищесин, 1959 жылы Москвадагы Максим Горький атындагы адабият институтун аяктаган. Эмгек жолун Кыргызстан пионери гезитинде адабий кызматкер болуп баштап, Ленинчил жаш Алатоо журналында эмгектенген. 1960 жылдан бери чыгармачылык менен алектенип келди. Рамис Рысколовдун биринчи поэтикалык жыйнагы «Жаз» деген аталышы менен 1959 жылы жарыкка чыккан. Чүй облусунун Токмок шаарынын 26 жаштагы тургуну Гайрат Юсупов Россиянын Сочи шаарында өткөн УНА жарышка катышты. Бул тууралуу анын бир туугандары билдиришти. УНА спортчу 2018 жылдан бери УНА жарыштарга катышып келе жатат. 2018 жылы Кыргызстанда өткөн УНА жарышта чемпион, 2019 жылы Казакстанда өткөн УНА жарышта дагы чемпион болгон. Сочидеги жарышка Гайрат Toyota Mark 2 GSX90, 1 GSGTE үлгүсүндөгү УНА менен катышты. Гайрат Токмок шаарында такси кызматында иштейт.
Бүгін 27 январға қарата өлкөдө коронавирус жана пневмония илдетинин жаңы 107 учуру аныкталды. Бул тууралуу коронавируска каршы күрөшүү боюнча республикалык штаб билдирди. Жаңы учурлар Бишкек шаарынан 45, Ош шаарынан 1, Чүй облусунан 27, Ош облусунан 16, Нарын облусунан 1, Жалал Абад облусунан 5, Ысык Көл облусунан 11, Талас облусунан 1 катталды. Ошентип өлкөдө жалпысынан 84175 адам ооруга чалдыккан. Өткөн сутка ичинде 148 адам оорудан айыгып ооруканадан чыгарылган. Алардын жалпы саны 80330га жетти. Оорудан айыккандар Бишкек шаарынан 60, Чүй облусунан 46, Ош облусунан 10, Ош шаарынан 2, Ысык Көл облусунан 21, Жалал Абад облусунан 3, Баткен облусунан 1, Нарын облусунан 5. Акыркы бир сутка ичинде коронавирустан Бишкек шаарынан 3 бейтап каза болду. Алардын жалпы саны 1405 жетти.